Саламатсыздарбы, кыргыз эли! Биз Берекет универсал базарынын Берекет ынтымак профсоюзунун председатели Омонова Гүлчыхра Табалдиевнамын. Биздин карапайым соодагерлердин 30 жылдан берки арыз муңу материалдык жактан чыгымдарга, мыйзамсыз чыгымдарга учураганыбыз, андан сырткары моральный жактан дагы 30 жылдан бери ушул базарды Берекет, ЗАО Берекеттин жетекчилиги кыйнап келгени боюнча мына чоң мамлекеттик деңгээлде Камчыбек Кыдыршаевич, анын кызматкерлери баардыгы бир добуштан тыгат мыйзам чегинде иштеп чыгып, ушул биздин суммалап, миллиондоп алган мыйзамсыз жерлерибизди, моралдык жактан элди кыйнагандыгы боюнча баарын айтып, чукуп чыгышты, мыйзам чегинде иштеп атышат. Урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, элдин атынан, өзүмдүн атыман сизге чоң рахмат айтам. Кызматкерлериңиз дагы мамлекетибиздин өнүгүүсүнө, өсүшүнө, ушундай карапайым элдин үнүн угуп, мыйзамдуу иштешине дагы тилектешпиз. Андан ушул бул жердеги моральный жактан дегенде, бул жерде эч ким эч качан өзүнүн оюн айта албайт болчу, азыркыга чейин коркуп турат биздин эл. Булар болсо жөн эле мыйзамсыз сатканы аз келгенсип, мыйзамсыз расходторду алганы аз келгенсип, шарттарды түзүп беришчү эмес. Өздөрү мына 30% скидка кылабыз дешип туруп, 10%ке жетпеген скидка кылып койду, 90%. Бул жердин арендасы ушунчалык кымбат болчу. Андан сырткары ар бир квадрат метрди 1500 доллардан сатып алганбыз. Ал да болсо такталган документтер жок болчу. Ушунун баардыгын дыкат иликтеп чыккан УКМКнын кызматкерлерине, Камчыбек Кыдыршаевичка чоң рахмат айтабыз.